Арашан койлорго монтип дарбыздан туурап беребиз. Бизде Шамал Сайда дарбыз, коон, бадыраң, помидор кененчилик. Дарбыздарды монтип жарып алып туруп, өзүбүз каалашынча жеп бүтүп, койлорго туурап беребиз. Чокулап чокулап, уругу жок жеринен ырза ширин, асалдай ширин. Мынакей, коондон дагы койлорго туурап беребиз. Өзүбүз жейбиз, өзүбүздөн ашканын койлорго туурап беребиз. Коонда, дарбызда, помидордо, бадыраңда койлорго керектүү витаминдер бар, керегинче жейт. Бизде ушундай пышыкчылык, токчулук азырынча, Аллага шүгүр. Арашанга помидор да кошуп туурап беребиз. Помидор, бадыраң, коон, дарбыз. Мынакей, дарбыз менен бадыраңды туурап болдук, коонду да туурап болдук. Азыр помидор туурайбыз. Мынакей, помидорду керегинче көп кылып туурап койдук. Азыр акырга кочкорлорго салабыз. Мынакей, арашан койлордун обеди: дарбыз, коон, помидор, бадыраң. Жыргап жешип атат.